1 2 3. Ассаламу алейкум, мекендештер! Дагы бир жолу түнкү окуянын уландысы болду. Бүгүн мына түндө видео запись кылганбыз менен, чоо жайын айтып берген толук. Бүгүн эртең менен мына таң атпай кайра эле ошол жана биригип, түндө жолуккан балдар менен посольствого келдик. Азыр посольстводон жана келип кеткен эжени, анан посольстводон эмне кылышат экен, бул иш боюнча кандай көмөк жардам бере алышат экен, ошону билип чыгалы. Посольстводон, билесиңер, камерага возникать этишет. Азыр биз кирип сүйлөшүп эметкенден кийин түшүндүрөбүз. Биз ушундай видеону тартканбыз биринчи, силерге келе электе деп. Азыр ошонун уландысына, если каршы болбосоңор, видеого жардам берген эмеңерди чыгаралы депчи. Болбосо чыккандан кийин кайра дальше айтабыз. Эмне болбосун ошо. Азыр посольствого кирели, мекендештер. Мына түндөгү балдар менен жолуккан биз азыр общий бир сыйра киребиз. Посольстводон эми тарттырбайт, азыр көрөбүз дальше. Биринчи каяка кирсек болот? Биякта эме да, бул иште, короче, зордук зомбулукка алышкан. Посольстводон киши келиптир, РОВДга бир эже келген дейт. Заявленияны бул орусча сүйлөгөнүн билбегендиктен, посольстводон келген эже заявленияга кол кое бер деп туруп кетип калыптыр. Муну почти 15 күндөй, 2 жумадай почти эмеде, квартирада камап сутенерлор. Азыр отуруңуз, бир чакырып сурап келейин. Ал видео тартабыз азыр. Полный кетип атат. Бул историянын башы бар. Бул бизге кандай кайрылганын бүт айтып берген, төкпөй чачпай ким келгенин, посольстводон эмне болгонун, кандай жардам берилгенин уже кетти алчы. Просто силерден эми бир суроо, уруксат алып коелу. Бул видеонун уландысы по любому кетет да, ошого. Хорошо, бир сурап тур андан кийин. Эмне маселе болот силерге? Маселе өтө көйгөйлүү. Жана бул кыздын жашоосуна дагы, эмесине, бүт баягы документтеринен бери алып коюшуптур. Документтери жок биякта карындашыбыздынчы. Ал бир ай камап отурган да, бир айга жетпей, он канча, 17, 18 күн камап отуруп, бычакты кыздын бетине басып, бутуна басып, денесин бүт денесин сайып. Ийне сайып, бутуна чейин. Ошо мунун шериги да бар экен. Кечээ посольствого келиптир ал. Өзбек, өзбек кыздар кылыптыр. Өзбек кыздар. Өчүрүп турасыңбы? Ооба. Мындай кылалы. Силер ким Видеону болосуңар биринчиден? Видеону токтотобу, мындай сүйлөшөлү. Видеону токтото туралы, бияктан азыр адистер чыгат, анан ошо.